Азыр Астана, бул эки аргымактын тең ээси бир киши, Ынтымак командасынын жетекчиси Адилет мырзанын аргымагы. Азыр эми Астана менен ойнотуп атат Эдилжан. Мына жерде Талас району командасында аксакал болуп, капитандык кызматын аркалап жүргөн Койгелдиев Марлис мырзага мына айылдашыңыз Максат акеден 1000 сом М-банкка кетти. Марлис мырза, Максат акебизден. Так, өткөзүп берүүгө мүмкүнчүлүк боло элек. Астана менен Эдилжан өзү үчүнчү минутта жүрүп атат. Жанында Кушчубай бар, баягы эле Кушчубай, кайратынан тайбаган, Кубан мырзаң дагы бир жылмайып тынчыган Кушчубай.